М412 өлгүсүндөгү бул Москвич Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин 100 жылдык мааракесине карата даярдалды. Бул автоунаа 1971-жылы чыгарылып, ошол эле жылы Талас облустук ички иштер башкармалыгына кызматтык унаа катары берилген. Бул Москвич унаасын ошол кезде айдаган милиция кызматкери учурда 100 жашта. Бул унаа Кыргыз милициясынын тарыхындагы алгачкы кызматтык унаа катары Талас облусунун коомдук коопсуздугун камсыздоодо, кылмыштуулук менен күрөшүүдө кызмат өтөгөн. 1971-жылы ошо Талас облусуна кызматтык пайдалануу үчүн берилиптир. Ошол жылдан тартып бул бизде бүгүнкү күндө азыр 100 жашка чыккан ардагерибиз бар. Чороев Кудайберген деген. Ошол жылдары ошол кишиге ошону өз кызматын аткаруу үчүн берилген болчу. Ошол бул автоунаа менен ал аксакалыбыз 7 жыл бою кызмат өтөгөн экен. Ички иштер министрлигинин 1-ноябрда өтө турган 100 жылдык мааракесине арналган салтанатта бул автоунааны 100 жаштагы ардагер Кудайберген Чороев парадтан айдап өтөт. Толугу менен оңдоп түзөөдөн өтүп, бүгүнкү күндө өзүңөр көргөндөй мына машина накадуу жүрүп атат. Бүт баары краскаланган. Үстүнө үн чыгаруучу, жарык берүүчү сигналдар бүт баары коюлган. Москвич 412 үлгүсүндөгү автоунаа Кыргыз милициясынын тарыхындагы ары жоопкерчиликтүү, ары кызыктуу күндөрдү эске салган унаа болуп калды. Бул машина азыр мына көчөдө барып атабыз, элдин баардыгы карап атат, таң калып атат, бул каяктан чыккан машина деп. Мындайча айтканда бул Кыргыз милициясынын тарыхын кайрадан жаратып атат. Мынакей мен өзүм деле мынтип айдап жүрүм, өзүм деле кубанычта болуп атам ушуну. Таластагы милиция кызматынын алгачкы Москвич 412 үлгүсүндөгү автоунаасы кайрадан жаңыртылып, парадтан өтүүгө даярдалып, Борбор калаага жөнөтүлдү. Айжамал Байырбек кызы, Калмурат Мейманбеков, Зина Ахматова, Талас шаары.